Колдон келишинче жардамыңызды бериңиз. Сиздин эң чоң жардамыңыз бул видеону башкаларга таратып жибериш гана. Болгону WhatsApp аркылуу группаларга, статустарга жана Instagram профилдериңизге коюп, бул видеону элге тарап кетүүсүнө себепчи болуңуздар. Instagramда, WhatsApp тармактарында кызыктуу видеолор болсо, башкаларга бөлүшөсүздөр. Хусейн машина ойнотсо, Хиза машина ойнотсо, күнүнө 10 маалдан болсо дагы отметка кылып, Instagramга коюп жатасыздар. Аллах үчүн жүрөгүңүздө кыпындай ыйман болсо, ушул видеону Кудай үчүн, жардам үчүн ушул видеону дагы Instagram баракчаңыздарга жана WhatsApp тармактарыңызда бөлүшүп бересиздер деген үмүттөмүн. Үч балам эмес болуп, мага жардам бериңиздерчи. Үч жаш баланын энеси. Азыркы учурда сиз менен биз жардам колун сунбасак, жетим калуу астында турушат. Үчүнчү баласын жарык дүйнөгө алып келгенден кийин оор ооруга чалдыгып, бүгүнкү күндө Индияга барып дарыланып келүүсү зарыл болуп жатат. Урматтуу кылайык, эл журтум, суранам, ушул кызымдын жакшы болуп кетишине жардам бериңиздер.